Кыргызстан менен Тажикстандын чек ара боюнча топографиялык топтору чек ара тилкесинен 43,32 чакырымын макулдашты. Калган тилкелер боюнча ишти Тажикстандын аймагында өтө турган кийинки жолугушууда дагуулантышат. Жолугушуунун жыйынтыгында тийиштүү протоколго кол коюлган. Жыйын достук жана өз ара түшүнүү маанайында өткөнүн өкмөт кабарлайт. Кыргыз-тажик чек арасы жалпысынан 972 чакырым, чек араны тактоо иштери 2002-жылы эле башталган. Ал эми 664 чакырым боюнча орток пикир бар экенин былтыр эки өлкөнүн президенттери ырасташкан эле.